саптык чоңдуктарды форматтоо. Форматтоо деген эмнеси? Бул эми аныктамасын бербей эле эмеске мындай мисал келтирейин да. Сиз гана бир оюн жаздыңыз. Ал оюнда мындай сыяктуу текст келет. Мурат, сизде 100 упай бар. Дагы 50 упай чолчуңуз керек. Мында Мурат деген ордуна башка бир адам келиши мүмкүн. Мисалы Айбек. 100 ордуна 200, 50 ордуна бир башка сан келиши мүмкүн. Булар башкача айтканда өзгөлөр өзгөрмө катары келет. Аларды кантип ушул тексттерге салып коебуз? Жана анда кошуу менен деле салып койсо болот. Келиңиздер, муну мисал катары код менен көрсөтүп берейин. Булар мына мындай текст керек э бизге. Мисалы оюндун аты, оюнчунун аты Мурат дейли. Упайлар болсо points дейли. Анан 50 упай чогултушуңуз керек дейт. 50 деген needed сизге дагы керек. 50 дейли. Бул нерселер ошо оюндун логикасы аркылуу оюндун бир программалары менен келген экен. Биздин азыр мына жазып аткан кодубуз кичинекей жердин кичинекей бир ролун аткарат дейли. Анан result дейли. Макул текст дейли болчу. Текст барабар. Айтабыз. Name кошулган үтүр анан кетти үтүр мына жерде боштук бир эле сизде анан кайрадан мына жерге 100 упай дегенде айтышыбыз керек экен. Points десек бизди урушат, анткени бул points сан катары келип атат. Аны биз str деп саптык чоңдукка айландырышыбыз керек. Аны айландырдык, анан кайрадан мага чейин кеттик. Дагы дедик, дагы дегенден кийин str дедик. Анан needed деп туруп анан саптык чоңдукка айландырдык. Так 50 упай чолчуңуз керек. Эми мындай кылдык. Print текст. Мурат, сизде 100 упай бар, дагы 50 упай чолчуңуз керек. Абдан жакшы, маселе чечилгендей болду, бирок көрдүңүзбү могул жерде мондай кошуу анан мондай кооз эмес да. Программа жазганда биз буга чейин айтсам керек 90% убакытты жазылган кодду окуганга жумшайбыз. 10% убакытты код жазганга жумшайбыз. Ошондо биз кийин өзүбүз эле кайра кыйналабыз да, мондай кодду окуй албайчы, бирде эмне болуп атат деп жаман кыйналабыз. Ошон үчүн таза код жазганга программисттер үндөлөт. Таза код жазгыла деп бирибизге айтып турабыз, өзүбүзгө айтып турабыз. Эми бул жерде жаңы эле бул комментарийлер жөнүндө айтпай калып турам. Мондай символ коюп койсок муну Python тили көрбөй калат, көрбөй өтүп кетет. Азырынча могу кереги жок деп мына азырынча жөн эле мындай көмүскө алып койдум дейли, комментарийлеп койдум э. Мон бир жол бар форматтоонун, мына эски жолу. Мурун элдин баары ушундай жазчу, ошон үчүн кээде ушундай сыяктуу тексттерди көрүп калышыңыздар мүмкүн, ушундай коддорду. Анан доллардын мондай кылып неймге pointsго жана neededге map кылып кой, ушуга тууралап кой депчи. Могу биринчиси буга кетти, экинчи доллар мынага кетти, үчүнчү доллар мага кетти. Ордуларына могу туруп калат. Ушуна караңыздар, каша кетти. Биринчи мага шаблон кетти, мага шаблонду атайбыз. Анан ал шаблондон кийин процент кетти, каша ачылды. Кашанын ичинде могу ордуна турчулар сөзсүз түрдө
Бир да канча доллар болсо, биякта ошончолук көп ордуна турчу тексттер болуш керек. Өзгөрмөлөр. Анан print текст дедик. Чыгарып көрөлү. Мурат, сизде 100 упай бар. Эми муну чыгарсак, экөөнүн айырмасы жок болот. Экөө окшош. Бирок экөөнү мындай жанына коюп, бири-бирин жанына коёлу. Салыштырып көрөлү. Кайсынысы тазарак болот. Мен көзүмө могу тазарак көрүнүп атат. Үстүңкүсү эмес мунусу. Форматтоонун дагы бир ыкмасы бар. Дагы бир жолу бул могу бөйрөктү кашалар жана формат деген метод менен форматтоо. Ага өтө электе мен бир кичинекей бир дагы нерсе көрсөтүп коеюн. Могу шаблонду өзүнчө өзгөрмөгө чыгарып койсоңуз деле болот. Мисалы template деген сөз. Temp деп кыскартпайын. Temp. Template өзгөрмө. Аталышы мында жөн эле T деп койсоңуздар же G айырмасы жок, өзүңүздүн атыңызды жазып койсоңуз керек болсо. Мына өзгөрмөгө чыгардыңыз. Анан мында иштетсеңиз иштеп кете берет да. Print деп коюп турам. Кээде өтө узун сап болуп кеткен үчүн мындай кылып кыскартып коебуз. Ошо өзгөрмөгө чыгарып коебуз, андан кийин форматтоону бердин аткарып коебуз. Эми кийинки ыкмага өтөлү. Тагы ушу сыяктуу шаблон жазам. Бирок мен мага доллардын ордуна мындай бөйрөктү каша жазам. Анан текст барабар т формат деп туруп name points анан needed деп коем. Анан print текст. Мында да тагы эле ушул сыяктуу окшош бир гана могу формат деген сөз колдонулат. Мындай доллар менен жазылбайт да. Мунун артыкчылыгы кандай бир артыкчылыктар болушу мүмкүн. Мисалы бул жерге бул нөлүнчү дейли, могу нөлүнчү кетти. Бул биринчи кетти дейли, бул экинчи дейли. Иштеп атат, жакшы эле. Эми карап туруңуз, могу ордуларын алмаштырып койсок болот. Бияка бир дейбиз, бияка эки дейбиз. Ушундай да кылып койсок болот. Кээ бир учурларда ушинтип ордуларын алмаштырып коюуга туура келет. Өзгөчө тексттер программаларды ар кандай тилдерге которгондо ушул абдан маанилүү да. Кээ бир тилдерде мисалы орус тилинде вы накопили 100 баллов. Ушундай ушундай жазганда иш кылып кээ бир тилдерде моундай нерселер дыяндалып калышы мүмкүн, кээ бирлер ордун менен алмашышы мүмкүн. Ошон үчүн мындай маанисине жараша, мындай кулакка жагымдуу болсун дегенде ушундай манипуляцияларды кылуу зарыл болот. Ошон үчүн бир аз ийкемдүүрөөк болот да ошол формат менен колдонгондо. Андан кийин дагы бир ыкмасы бар. Эң жаңы бул Python кайсы версиясында 3.8 же 3.9 чыкты окшойт, F string деген. Мисал катары мындай келтирейин. Мен муну бердин эле көчүрүп алайын убакыт үнөмдөш үчүн. Баягы эле нерсе, баягы эле текст кетти. Болгону могу name, мына көрдүңүзбү, биринчи F тамгасы кетти. Анан кийин тырмакчалар башталды, мына тырмакча ачылды, тырмакча жабылды. Анан ичине моундай бөйрөктү каша менен жазып кетебиз. Могу баягы name'ди жаздык, points жаздык, needed бияка келди. Эми ушуну дагы чыгарып көрөбүз. Көзгө эң жагымдуусу ушул деп эсептелет. Азыр көбүнчө программаларды ушул ыкма менен тексттерди форматташат. Форматтоо боюнча бүттүк.
көңіл бурганыңыздарга рахмат.